Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы, кезектеги жаңылыктар түрмөгү менен эфирде аты жөнүм Айжамал Амирова. Алгаш жаңылыктардан кыскача түрмөк. Камчыбек Ташиев Баткенге келди. Чек арадагы кырдаалдан улам 11 миңден ашуун эл коопсуз жайга чыгарылды. Садыр Жапаров чек арадагы кырдаалды тынчтык жолу менен чечебиз деп билдирди. Чек арадагы атышуудан 11 кыргыз аскери жабыркады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен областына келди. Ал кыргыз-тажик чек арасында орун алган акыркы кырдаалга байланыштуу журналисттерге маалымат берди. Ал кыргыз-тажик чек арасындагы окуяга байланыштуу кыргыз тараптын аскер кызматкерлери жана жарандар арасында жоготуулар болгон жок. Чек арадагы абал салыштырмалуу туруктуу жана толук көзөмөлдө, деди. Буга чейин маалым болгондой, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети чек ара кызматы 28 январь саат 8:00 карата кыргыз-тажик мамлекеттик чек ара аймагында кырдаал туруктуу деп мүнөздөлөт. Ал эми түнү кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаал боюнча эки тараптуу жолугушуу өтүп, анда Кыргызстан менен Тажикстан чек арадагы атышууну толук токтотуу тууралуу макулдашкан. Андан тышкары тараптар ок атууну токтотту. Эки тараптын чек арага тартылган кошумча күч жана каражаттарын мурдагы жайгашкан жерлерине алып кетүү, Баткен-Исфана автожол каттамын ачуу, чыр-чатактарды күчөп кетпөөсүн алдын алып, чектеш аймактарды Кыргызстан менен Тажикстандын укук коргоо органдарынын кызматкерлери биргеликте кайгуул уюштурууну макулдашкан. Эки тараптуу жолугушуу бүгүн дагы улантыралары айтылууда. Белгилей кетсек, кече 27 январда тажик жарандары 4 көчө жерлигиндеги Баткен-Исфана автожолун жаап, Кыргызстандын чек ара тарамдарын көздөй ок атышкан. Андан ары абал курчуп, тажик тарап миномет жана граната методдору колдонгон. Өлкө башчысы Садыр Жапаров чек арадагы кырдаалды тынчтык жолу менен чечебиз деп билдирди. Президент Садыр Жапаров социалдык тармактагы баракчасында кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаалга байланыштуу комментарий калтырган. Анда: урматтуу кыргызстандыктар, чек арада болуп жаткан окуялар биринчи мүнөттөрдөн баштап толук менин көзөмөлүмдө. Кудай буйрса, баарын тынчтык менен жана сүйлөшүүлөр жолу менен чечебиз. Кабатыр болбой тургула. Кырдаалды курчутуш үчүн жалган маалымат таратып жаткан массалык маалымат каражаттарына жана башка өлкөлөрдүн кызыкчылыгын колдогон саясатчыларга ишенбегиле, деп жазган. Чек арадагы кырдаалдан улам 11 миңден ашуун адам эвакуацияланды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, алардын 10.410-у коопсуз аймактагы үйлөргө көчүрүлсө, 642 адам убактылуу түзүлгөн пункттарга жайгаштырылды. Маалыматка ылайык, Баткен районунун Орто Баз, Жака Өрүк, Үчтөбө, Ак Татыр, Самаркандек, Аксай, Таш Тумшук айылдарынын болжол менен 6 миңге жакын тургуну Рабат айылына убактылуу көчүрүлдү. Лейлек районунун Максат айылынын 400 адам, Маргун айылына, Интернационал айылынын миңдей жараны Кайрагач айылына көчүрүлдү. Ошондой эле Мурзапатча, Сада аймагынын Акарык жана Исхак Разаков айылынын жергиликтүү жашоочулары Исфана шаарына Сүлүктүгө эвакуацияланды. Ага катары эле Самаркандек жана Ак Татыр айылынын миңдей жашоочусу Лейлек, Кара Суу, Ак Теректеги үйлөргө жайгаштырылды. Азыркы тапта эвакуация болгон жарандар дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, зарыл болгон каражаттар менен камсыздалды, деп айтылат маалыматта. Кыргыз-тажик чек арасындагы Чырдын кесепетинен 11 кыргыз аскери жабыркады. Алардын экөөнө ок тийген. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Жаракат алгандардын абалдары орточо оор деп бааланууда, деп айтылат билдирүүдө. Жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан оо толкун аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.